Улукбек Карыбек уулуна сөз берели. Чоң рахмат, урматтуу эл өкүлдөрү, урматтуу жыйындын катышуучулары! Бул жерде жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органы мэрия отурат да. Тилекке каршы, урматтуу Мирлан мырза, сиз жогоруда белгилегендей, бул жерде Бишкек шаарынын стратегиялык планы, концепциясы же ушул статусу жөнүндө глобалдуу жагдайлар карала турган жерде, өкүнүчтүүсү, эл өкүлдөрү бир таштанды менен алек болуп, башыңарды ушуга оорутуп атасыңар да. Бул аргасыздыктан, бул турмуштун бүгүнкү эң проблемасына айлангандыгынан ушул акыбалга келип калдык. Эмне үчүн депутаттар бул жерде, эмне үчүн бул жерде ушул жергиликтүү эл, эмне үчүн Бишкек шаарынын тургундары ушуга баш оорутушу керек? Эмне үчүн? Мен таң калам. Мына, 24-февралда жаңы мэр Эмил Абдыкадыров келди. Келгенде эле биринчи сөзү: «Менин биринчи приоритетим бул Бишкек санитардык полигонун жолго салам», — деди. Андай чакырыктарды бир эмес, бир нече жолу кайсы жерде болбосун берип атат. Эмне тоскоолдук болуп атат? Же президент тоскоолдук кылып атабы, же УКМК тоскоолдук кылып атабы, же Жогорку Кеңештин депутаттары тоскоолдук кылып атабы, же Горкеңештин депутаттары тоскоолдук кылып атабы, же эл чыгып алып митинг кылып атабы, 300-400 киши, ушул полигонду чечпегиле депчи? Тескерисинче, баары шартты түзүп, баары жолду бошотуп, бир дагы мэрге ушул мэрдегидей полномочия берген эмес. Кыргызстандын тарыхында мэрияда, Бишкек шаарында эң чоң полномочия бүгүнкү мэрде турат. Кызматка кимди койсо, өзү коет, кызматтан кимди алса, өзү алат. Эч ким, мына, УКМК дагы коррупционерлердин башын жулам деп шартты түзүп берип койду, президент чеч деп кызматка коюп койду, бирок ың жың дымагы дым болуп кетти да. Мен ушундан айтам, так суроого так кыскача жооп бериңизчи, урматтуу вице мэр силерге ушул маселени чечүүдө эмне тоскоол болуп атат? Азыркы мезгилде мына буга азыркы тоскоолдук жок, азыркы молдо иш жүргүзүлүп атат. Кудай буюрса, мына эмки жылы жыл башында биз баштайлы деп атабыз бул долбоорду ишке ашырып. И акыркы мына ошо бир эмки жылы башында баштап алсак, 2 жылда бул заводду куруп бүтөбүз го деп максат коюп атабыз. Биз эч качан ишенбейбиз. Мына, эл айтып атат, депутаттар айтып атат, үмүтүбүз үзүлгөн. Эч качан бүгүнкү багытыңар менен силер чече албайсыңар бул жагдайды. Башкача реакция кылыш керек, урматтуу Убакыт көрсөтөт. Мирлан Самойкожо мырза, сизге терең ыраазычылык, урматтуу эл өкүлдөрү, сиздерге алкыш. Эми сиздер бизге караганда, элге караганда президентке жакынсыздар. Бир кызмат ордун караңыздарчы ушул мэрдин. Тазалыкты айтпай эле коелу, полигон эмес, мына бүгүн шаарга келди, бул таштанды көйгөйү шаарда жаралып атат. Биз полигонду сөз кылып атабыз бүгүн, а шаардын ичинде кандай итбай чотбай чыгып атат. Мына, Эко Комплекс деген фирманын жетекчиси, мына, азыркы Бишкек санитардык полигонунун директору бул жерде отурат, Нурлан Жапарбекович дейт. Эко Комплекстин директору ким? Я бывший директор Мына. компании. Биз буга чейин көтөргөнбүз Бишкектеги медициналык отходдор, ал жактагы тери заводдон чыккан. Эми оорунун жагдайларын айтпай эле коелу, акыбалды көрдүңүздөр баарыңыздар. Бүгүн ошонун жетекчисин алып келип, Бишкек санитардык полигонуна директор кылып коюп атат. А ким кепилдик берет? Медотходдорду жыйноочу мекеменин директору мурдагы бүгүн ошол жака киргизбей атат депчи. Медотходдор бүгүнкү күндө кирип атабы? Автоунаалардын дөңгөлөктөрү очистка болуп атабы? Ал жактагы санитардык коопсуздук жөнүндө сөз кылып болбойт да. Эми маселени чече албай аткандан кийин эми чекит коюш керек да. Бул нерсеге президентти саботаж кылып атышат, ачык айтканда. Мына, экология министрлиги, Динара Кутманова, сиз министрлик, килтейген министрликте отурасыздар. Жогоруда адамдар айтып атат, биз канча жолу бардык, биз өкүлдөрүңүздөрдү алып барып ошол жерге көрсөттүк, мынауга канча штраф саласыңар деп, бирок жыйынтык жок. Силерди президент же бийлик иштегиле деп койду да. Мына, мэрдин акыбалы, сиздерге мамилеси, өзү келген жок. Ошонун конкреттүү суроого жооп алыш керек эле. Мен журналист катары үмүтүмдү үзүп, булардан маселени көтөрүп баргым келбей калды. Анткени биринчи мэр болуп келгенде мен журналисттерди угам, мен булардын критикасын колдойм жана жардам бергиле деп чакырган. А биз ишенип алып, ага барып айтсак, тескерисинче жамандап чыгып атат кайра артыбыздан. А буга чейин мына Айбек Жунушалиев, ал жакшы иштеген экен. Биз ага наалып, напчып: «Эй, моундай кылып атасыңар, тигинтей кылып атасыңар». А бүгүнкү акыбал хуже болуп калды да. Ошон үчүн эми мен өтүнөм, урматтуу эл өкүлдөрү, сиздер президентке жеткизиңиздер, чекитти койсун. Эл башы оорубаш керек бул нерсе менен. Мэр чечем дедиби, чечсин. Мектепти пиар кылып, кайсы жерге барбасын мектептерди бетине кармабай. Эң башкы проблема бүгүн ушул полигонду чечиш керек эле. Рахмат. Катарыбызда журналист отурат да, Карыбек уулу Улукбек, сизге рахмат. Мен рахмат айтып коеюн. Жергиликтүү өз алдынча башкаруунун жетекчилери кыла турган ишти ушу журналисттер кылып атат. Район акими кыла турган ишти, министр кыла турган ишти, айыл өкмөт кыла турган иштердин баарын иликтеп, ушу элге жардам берген Улукбек, сизге чоң рахмат. Чоң рахмат. Рахмат. Кандай жактан мен сурап атам, кимсиңер деп атам. Мен журналистмин деп атам. Өчүрчү алдан, чыгарчы могу. Өчүрбөйм. Барып чыгыңыз, давайте. Өчүрбөйм. Нормально, тартпай эле койду, барып чыккыла. Сыйыңар менен келгиле. Запасканы ким кылат? Кандай нелер жасалат бияктан, эмне акча? Көп, абдан көп болгон да. Мисалы? Эми мен азыр ачык айтпайм. Коомчулук үчүн ачыксыз. Ооба. Ачык айтып бериңизчи кана. Ачык айтканда, мен уже мусорный мафия менен күрөштүм да, өлтүрүп кое жаздады. Азыр чынын айтам, мен корком. Мына тери да, мына териби, тери эмеспи? Муну билбейм эмне экенин бул. Бул эмне, мынау териби, тери эмеспи? Кайсы? Мынау. Ким билсин муну? Тери болуп турбайбы? Кантип билбей калдыңар, байке? Мынау тери да, мына тери. Булар каяктан келет, айтайынбы? Каяктан келет? Булар тери заводдон келет, химиялык элементтер менен. Эң коркунучтуу нерсе бул тери адам ден соолугуна. Химиялык элементтер абдан көп кошулат бул тери заводдо. Жок, муну эме да, алгыла, экспертизага бергиле, точно айтсын да, бул эмне. Ой, келе соор киши деле көрүп турат бул тери экенин. Кандай көрүп турат? Эми эч ким билбейт муну. Мага кантип айтасың эмне деп? Алгыла образецтерин, экспертизага бергиле, аныктап берсин тери экенин, кандай хим заттары бар экенин аныктап берсин. Могу жакта медициналык отходдор бар экен. Мына маскалар, бахилалар турат, мына перчаткилер турат. Тетиги кандарды караңыздар. Кайсы кан? Тетигиде турбайбы? Кандар келеби? Кандар келбейт. Медициналык. Эми бирөөнүн прокладкасын карап эле эмитип кандай бересиңби? Жок, эми прокладка менен я. Уялсаң болобу? Медициналык отходдор мына. Керек, ошону эле жолун айтып берип коет. Келиш керекпи бул жака? Медицинский отход келбеш керек. Кандай түрлөрү бар? Мына келип атат. СПИД болуп калсачы мынау? Иә. СПИД болуп калса. Андай ошол таштап аткан киши жоопкерчиликти алыш керек. Эмнеге ал болсо өзүнчө тиги медицинский жайга бербей, бияка общий таштандыга таштап атат? Ушул жакта айтып атасыз, зам катары айттыңыз да. Эч кандай медотход келбейт деп атасыз. Мына биз көрсөтүп, далилдеп берип атабыз. Эми шаардыктардын ден соолугуна чоң коркунуч жаралып атат. Мына медотход. Мына. Описаниялар баардыгы берилген. Каттан кат түбүбүзгө чете турган болуп атпайбы ошо? Кооп, эми кооптуу, коркунучтуу заттар чыгат. Кайра эле айып пул салынат, кайра эле баягыдай каттар жазылат. Баягыдай эле. Мэрия өзү тендер ойнотуп алып чыгып кеткенге мына шарт түзүп берип атат да. Мен сурооңузга түшүнгөн жокмун.